Бүгүнкү майрам ээлеринин катарында 53 жаштагы Кундуз Кокочорова да бар. Кесиби боюнча экономист. Бирок өлкөбүз эгемендүүлүк алгандан кийин кесип алмаштырууга туура келген. Учурда бир уул, бир кыздын алтында энеси. Каарманыбыздын жетишкен ийгилигинин сыры талбаган эмгекте. Чоң эмгек жатат. Көп эмгек кылдык, көп нерв болдук, сабырдуу болдук, түрдүү болдук. Анан эми азыр деле күндөн күнгө эмгектенип келатабыз. Негизи мен ушул күнгө чейин өзүмдү өзүм изденип, тарбиялап, мындай оош кыйышы, оорчулугу да көп болот, ошон үчүн изденип келиш керек да. Бул эми бизнеске биздин ошол студент болгондон кийинки мезгил перестройка убагына туш келип калды. Анан кийин эми баягы эл катары мен деле бизнес баштадым. Бизнесте ар түрдүү болду, ар кандай. Бара такшаласың, аркага кетесиң, алдыга кетесиң дегендей. Жумуш негизи энергия берет. Жумуштагы адамдар, иштеп аткан балдар, кыздар, баарынан ушу өз жумушумдан жакшы эле энергия алам. Бул жашоодо адам баласынын из калтыруусу үчүн бир нече багыттар бар. Алардын бири бала тарбиялоо. Мен бала тарбиялоодо эмгекке жана алардын билим алуусуна басым кылдым дейт. Жөнөкөй эле үй бүлөбүз. Балдар болсо кызым турмушка чыккан, 3 неберем бар. Уулум болсо ушу Тышкы иштер министрлигинде иштейт. Жаш. Эми тарбияны аракет кылып эле өзүбүз базарда иштесек дагы ушу балдарыбызды жогорку билимдүү болсун деп аябай көп ойлочумун да. Анан кийин окуттум. Кундуз айымдын таңы спорт менен башталат. Кыймыл бул жакшы маанай, мыкты ишке өлгө. Анткени ден соолук жашоонун салтанаты, бардык жакшылыктын башаты дейт ал. Менин таңым ушу 6:30 турам, 7:30 чейин басам, 1 саат. Кыштын жайын басам, суу ичип алып. Андан кийин басып келип ушу кофе ичип алып, анан кийин бүгүнкү күндүн уулум менен сүйлөшөм. Анан экөөбүздүн ал өзүнүн жумушуна жөнөйт. Мен болсо кечээ күндөн берки пландаган иштерим менен анан кийин өз жумушумду көздөй жөнөйм. Ушу жакшы ой, жакшы тилектер менен. Сөз соңунда өлкө экономикасына олуттуу салым кошуп, жумуш ордун түзүп берип жаткан жалпы мекендештерибизди бүгүнкү майрам менен куттуктайбыз.